Ноябрдан тарта Кыргызстанда биринчи жолу өспүрүм кыздардын арасында папиллома вирусуна каршы вакцинация жүргүзүлөт. Анда 2008 жылдын январынан тарта 2010 жылдын декабрына чейин туулган кыздар арасында вакцинанын биринчи фазасы жүргүзүлсө, май айында экинчи фазасы өткөрүлөт. Бул эмдөө аялдардын арасындагы жатындын моюнчасынын рагын алдын алууга жасалууда. Антпесе Кыргызстанда жылына 500'ге жакын аял дал ушул жатындын моюнчасынын рагына чалдыгып келишет. Бул болсо Кыргызстанда рак илдеттердин арасында кеңири тараган дарттардын бири. Дал ушул категорияда аялдардын өлүмү дагы көбүрөөк болууда. Аялдар арасында кеңири тараган жатындын моюнчасынын рагынан дүйнө жүзүндө жылына 300 миң аял каза болсо, Кыргызстанда 25-30'ка чейин аял дал ушул илдеттен көз жумушу мүмкүн. Ошондуктан ар бир аял айрыкча 40 жаштан өткөн мезгилде жыл сайын гинекологко барып текшерилип турушу керек. Жатындын моюнчасынын рагынын эң башында оору башталып келатканда симптомдору жок болот. Ошондуктан аялдар кайрылбайт убагында. Убагында кайрылыш үчүн бир жылда бир гинекологко барып көрүнүп туруш керек. Мазок тапшырып, көрүнүп, обследованиялардан өтүп, бир жылда бир жок дегенде күйөөсү барбы, бул аялдын күйөөсү жокпу, этек кири барбы жокпу, климакс келдиби келген жокпу, ага карабаш керек. Күйөөм өлүп калган деп барышпайт. Ал туура эмес. Аял киши жыл сайын көрүнүп туруш керек. Бирок бизде калк саламаттыгына алдын ала кам көрбөйт. Ошондуктан өнөкөт оорулар, рак ооруларын алып келгенде анын акыркы 3-чү жана 4-чү стадияларында кайрылгандыктан дарылоо натыйжасы жок, өлүм көбүрөөк. Кыргыз элинде ошондой маданият жок. Өзүнүн ден соолугуна көңүл бура турган маданият жок. Бир жылда бир барып доктурга көрүнгөн дегенди билбейт эч ким. Аны ойлоп да коюшпайт. Машинесин жыл сайын оңдотушат. Үйүн жыл сайын акташат. А өздөрүнө 20 жыл, 25 жыл, андан көп жыл барышпайт доктурга. Туурабы? Ошондой. Аялдар арасындагы жатындын моюнчасынын рак оорусун алдын алуу үчүн Кыргызстанда биринчи жолу улуттук эмдөө жүргүзүлүп, 11 жаштан 14 жашка чейинки кыздар алгачкы эмдөө алышат. Бул вакциналар дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму тарабынан гуманитардык жардам катары келүүдө. Бүгүнкү күндө вакцина келди. Биздин Кыргызстанга 300 миңден ашык доза келди. Эки дозага бул ВПЧ деген вакцина кыздарга жасала турган вакцина болгондуктан биздин өлкө үчүн жаңы вакцина болот. Башка дүйнө жүзү боюнча 2006 жылдан бери жасалып келсе 207 миллиондон дозу ашык жасалган экен. А бизге бирок биринчи жолу улатканына байланыштуу эки жолдон жасалып атат да бул вакцина. Ошол 277 миңден ашык кыздар эмделет буюрса. Быйылкы эмдөөнүн жыйынтыгы өспүрүм кыздар эне болгон жылдары 20 жылдан кийин билинет. Азырынча аялдар арасында жатындын моюнчасынын рагынан тышкары эмчек безинин шишиги дагы турат. Оорулуу көп болгондуктан аныктоочу жана дарылоочу аппараттар жетишсиз. Жакында улуттук онкология борбору бул аппараттарды алууну караштырууда. Кор биопсия деп коет муну. Кор биопсия эмчек бездерин шишикти кор биопсия жасаш үчүн өзүнчө трипан пистолет деген аппарат керек. Ошол трипан пистолет аппаратты алуу үчүн бизге уже тендер уюштурулуп атат. Азыр биз ошол 8 трипан биоптатка ошол пистолетке заявка берилип, азыр тендер өткөрүлгөн жатат. Ошол өткөрүлүп калса, анда жакшы жеңилдиктер болот. Октябрь айында аялдардын саламаттыгына кам көрүү максатында атайын акция уюштурулуп, бекер кеңеш берүү жана ооруну аныктоо жүргүзүлгөн. Эмчек безинин шишик оорулары аялдардын арасында Кыргызстанда биринчи орунда турат. Анан буларга чындыгында көп эле көңүл бурулат. Мына азыр октябрь айында бул эл аралык розовый октябрь деп коет. Ушул маммологиялык оорулардын проблемасына көңүл буруу маселеси боюнча ушундай чоң баягы мероприятие өткөрүлөт дайыма октябрь айында. Ошол бизде дагы буйрук менен ушул мероприятияга карата бизде дагы иш чаралар өткөрүлүп атат. Мына өткөн жумада
Biz bir cuma boyu mamologiyalık oruları akısız karap, akısız konsultasyonları verip, oşolar da uziden öt görüp, oşanda iş çaralar cürdü. Oşol bir cumanın içinde 80-85 orulu karaldı. Кыргызстанда рак оорусуна чалдыккан 29800 адам бар. Жыл сайын 5700 адамга рак диагнозу коюлуп, адамдар өлүм менен өмүрдүн ортосунда ден соолук менен алышып жашап калышат. Алардын ичинде жыл сайын 3400'дөн ашык адам өмүр менен кош айтышат. Мындай оору ахвалдагы адамдарды республикада жалгыз гана улуттук онкология жана гематология борбору тейлегендиктен элдин агымы көп. УЗИ аппараттарына кезек күтүү, дарылануу жана нур алгандан кийин реабилитация жасоо машакаттуу. Деген арзданы бар мы же жоқ? Жоқ, дайым эле келип уақыт түшүп кетебиз. Чын эле бир күн болду сиз тамашалаңыз. Тамашалаңыз. Мен бир күн деп башкалар айтат, ой, жайсыз. Очередь дема ичине врачтар карайт да органдардын баарын карач үчүн 1 саат эмес, жарым саат, 1 саат туруш керек да. Врач деген ошо караш керек да, кайра ооруп атат, эмне кылып атат. Анан жөнүнө 10 минут, 15 минуттан эле бияктан жөнүнө кирип чыкпайт да. Туурабы? Сиз арызданган жоксуз? Жок, мен арызданган жокмун. Врачтар жакшы эле карайт, Кудайга шүгүр. Буга чейин онкологиядагы дал ушул УЗИ аппараттар боюнча кезекте тургандардын нааразычылыктары айтылган. Бүгүн биз дал ушул кезекте турган адамдарга арыздарыңар барбы деп кайрылганыбызда эч ким эч кандай арызданулары жок экенин билдиришти. Деги эле адамдардын арызданусу боюнча абал ар күнү ар кандай болуп калышы мүмкүн. Негизи бул жерде УЗИ аппараттар дайыма иштеп, адамдардын кезек күтүүсүн азайтууга багытталып жатканын билдиришүүдө. Жогордагы эки УЗИ аппарат күнүгө 30-35 адамды текшерсе, дагы бир аппарат ооруканада жаткан 12'ден ашык пациентти дартын аныкташат. Бул дагы онкология борборуна жетишсиз. Азыр дагы УЗИ аппараттарын алууга Саламаттык сактоо министрлигине арыз жазышкан. Анткени кезек күтүүдө дайыма нааразычылык жаралып келет. Ошол негатив айтылгандан кийин бизде ушул комиссия келип бизди текшерди, Минздравтын комиссия келди. Өзүбүз дагы бул жерде карап бардык маселелерди карап чыктык. Ошол жакшыртуу боюнча, жумушту жакшыртуу боюнча чаралар көрүлүп жатат. Ошол бизге болгон жалобтар боюнча мына УЗИ аппараттар боюнча жалоб болгон арыз болгондо ошол баягы кезек күтүү көп болуп атат деп чындыгында бизде УЗИ аппараттарыбыз жетишпей жатат. Азыр мына ушул күндө 2-3 аппаратыбыз азыр иштеп атат. Одновременно иштейт 3 аппарат. 2 аппарат бул амбулаторндук приемду жасаган оорулар үчүн амбулаторияда мына 1-чи этажда. Бул жерде күнүнө 35-36 оорулуу ошол УЗИ-ден өтүшөт. Ал эми кезек күтүү болсо мурдагы караганда азайды. Кыргызстандагы оорунун өлүм менен аякташына адамдардын ден соолугуна жасаган кайдыгерлиги себепкер. Анткени ар бир эле адам жыл сайын профилактикалык медициналык кароодон өтүп, оорунун алдын алууга аракет жасашпайт. Бизде статистика кайрылып көрсөк, эң алгачкы стадияларында 1-2 стадиясы бул алгачкы стадия деп коебуз. Бул 15-20% гана жетет да кээ бир локализацияларда. Мисалы үчүн мына ашказан рагында же болбосо өпкө ушуларда алгачкы стадияларында келишпейт бизге. Көбүнчө оору өтүшүп баратканда 3-чү стадия бул өрчүп калган убагы, 4-чү стадия бул өтүшүп кеткен убагы. Эми үчүн кеч келишет? Себеби дегенде бул көбүнчө баягы скрытый течение деп коебуз. Билинбестен оору жүрүшү мүмкүн да. Бул рак оорусу сразу эле билинип калбайт. Мунун симптомдору биринчи жөнөкөй эле симптомдор болот дагы, бара-бара анан күчөгөндөн кийин анан билинет да. Ошон үчүн оорулар көбүнчө буга көңүл бурушпайт дагы. Баягы убагында дарыгерлерге кайрылбайт. Ошон үчүн кээ бир оорулар өөрчүп өтүшүп баратканда кайрылып атышат да. Улуттук онкология жана гематология борбору заманбап аппараттар жана лабораториялар менен жабдылып, дартты эрте аныктап, локалдуу нур менен дарылоого шарт түзүүдө. Алсак аялдардын жатын моюнчасы таза же дартка чалдыкканын аныктоого анчалык деле көп каражат талап кылынбайт. Болгону гинекологдун текшерүүсүнөн кийин гана изилдөө жасалат. У нас стоит 207 сомов. Это на раковые клетки, на атипические клетки называется. Плюс, если сюда обязательно здесь входит, особенно гинекологические, здесь входит сюда урогенитальная флора. Она 178 сомов стоит. Это получается 378 сомов у нас стоит.
Кыргызстанда көпчүлүк аялдар төрөт мезгилден өттүм, сексуалдык жашоом жок, улгайып калдым деген бир нече стереотиптер менен гинекологко барбай жүрө беришет. Бирок ар бир аял жыл сайын медициналык кароого барып турса, көп дарттын алдын алууга болмок. Вот, пожалуйста, структура. Мына силер көрүп турган бул аялдын жыныстык органынан алынган суюктук эч кандай оорусу жок структурасы. А бул болсо тескерисинче рак клеткасы бар аялдын суюктугу, андай ядролор көрүнүп турат. Ушул ядродон көрүнүп турган метастаздар бөлүнүп турган, бөлүнүп чыгып олтурат. Бул залалдуу рак шишиги. Күнүгө Кыргызстанда орточо 15 адамга рак диагнозу коюлуп турат. Мындай оор статистиканын болушуна калктын ден соолугуна кам көрбөгөнү себепкер. Бизде статистика кайрылып көрсөк, эң алгачкы стадияларында birinci, ikinci stadyası bu alğaçkı stadyada koz. Bu 15-20 payız gana jedet de, geyur lokalizasyalarda. Misal üçün, mına aşkazan rağında, jogusum, öpkü uçlarda alğaçkı stadyalarında gelişmek bizge. Göğünce, oru ötüşüp baratkanda, üçüncü stadyada bu örtüşüp kalan uağı, törtüncü stadyada bu ötüşüp ketken uağı. Hem çünkü geç gelişe, sevdiğinde, bu göğünce, bazı kırıtı teçene de koz. Билинбестен оору жүрүшү мүмкүн да. Бул рак оорусу сразу эле билинип калбайт. Мунун симптомдору биринчи жөнөкөй эле симптомдор болот дагы, бара-бара анан күчөгөндөн кийин анан билинет да. Ошон үчүн оорулар көбүнчө буга көңүл бурушпайт дагы. Баягы убагында дарыгерлерге кайрылбайт. Ошон үчүн кээ бир оорулар өөрчүп, өтүшүп баратканда кайрылып атышат да. Калктын көбү туура тамактануу жана режимди сактап, сергек жашоо менен жашабагандыктан ашказандын рагы алдыңкы сап башында. Буга ичкилик менен тамеки тартуу таасир этүүдө. К нам обращается только когда наступает уже проявление заболевания, это или кровотечение. Бизге качан кан кетип, кекиртектен тамак өтпөй калганда же ашказандан тамак чыкпай калганда гана кайрылышат. Көпчүлүк эч кандай профилактикалык медициналык кароодон өтпөй. Адамдар эгерде табит жоголсо, бат чарчаса, кыжырданса, арыктап баштаса дароо эле медициналык кароодон өтүшү керек. Бул убактылуу нерсе деп убакытка уттуруп койбош керек. Оорулардын канын изилдөө автоматташтырылган. Анда бир нече факторду изилдөө жасалып, дартты так аныктоо жүргүзүлөт. К примеру, вот две крови подаётся автоматом вот так. И дальше автоматический загрузчик уже автоматически подаёт в анализатор. На мониторе у нас сейчас покажу. Здесь получается вот гемоглобин, эритроциты, лейкоциты с лейкоформулой, тромбоциты с диаметром тромбоцитов. Здесь полностью гематокрит, размеры эритроцитов, все параметры указаны. Улуттук онкология акыркы үлгүдөгү аппараттарды алып, нур менен дарылоодо дал ошол залалдуу шишикке гана локалдуу дарылоо жасап, башка органдарга таасири азайтылган. Мунун принципи, основной принципи мунун. Шишикке основной доза кетет да 100%. А жандагы органдарга, ткандарга минималдуу кетет да. Вот, потому что бул пландаштырганда, нурун немесинде компьютерный томографияда пландаштырганда, врач ушу кандай опухолдун формасы болсо, ушундай бул дагы ичинде түзүлөт да. Жалпы калктын саламаттыгы мамлекет үчүн маанилүү, бирок ар бир адам өз ден соолугу үчүн жоопкерчиликтүү. Андыктан ар бир адам жаш кезинен тарта өзүнө туура кам көрүп, сүйүп жашаганда гана коомдо оорулардын алдын алууга болот. Thank you.